Урматтуу айдоочулар, бүгүн сиздер менен өтө турган белгилерибиз маалымат көрсөткүч белгилери болуп эсептелинет. Маалымат көрсөткүч белгилери ошол айдоочуларга алдын эле маалымат берет. Анан бул маалымат берүүчү группа знактарыбыз ичинде 5.1 деген белгибиз бул автомагистраль деген белги. Ал автомагистраль жолунда автотранспорт каражаттары үчүн высокоскоростной трасса жолу болуп эсептелинет. Эң жогору жүрө турган ылдамдыгы 110 болуп, минималдуу ылдамдыгы ал жерде 40 жүрүүгө уруксат берилген. Анан бул 5.1 деген белги жерде 2 тилкеден кам болбойт. Анан бул жерде жоо адамдарга жүрүүсүнө, анан велосипедчендер жүрүүсүнө, анан үй хайвандары менен жүрүүгө, анан бул жолда мопеддер менен жүрүүгө, анан тихоходный транспортный средство деп коебуз, ошо баягы тракторлорго дагы жүргөнгө уруксат берилбейт экен, бул дагы уруксат берилбейт экен. Андан кийинки белгибиз эсе 5.2 деген белгибиз. Ал 5.2 деген белгибиз автомагистраль бүтө деген белги болуп эсептелип атат. Андан ары баягындек велосипедчендер, ат арбачандар чыгып калат экен. Кийинки белгибиз эсе мына 5.3 деген белги болуп эсептелинет. 5.3 деген белгибиз дорога для автомобилей деген белгибиз. Ал жерде жеңил автоунааларга, анан бул белгиде жүгү бар транспорт каражаттарына, анан автобустарга, маршрут транспорт каражаттарына, анан бул жерде мотоциклдерге жүргөнгө уруксат берилет. Андан кийинки белгибиз 5.4 деген белгибиз, бул дорога для автомобилей бүтө деген жер. Бул жерде баягындай айтканыбыздек ат арбага, велосипедченге, мопедке жүргөнгө уруксат эмес экен. Бирок бүтө деген жеринен ошол баягы оң каптал жагынан, сол каптал жагынан кошуп чыгып калат экен. Андан кийинки белги дорога с одностороннее движение деген белги, бир жактуу жол. Ал жерден карама каршы жүргөнгө уруксат бербейт экен, каршы жактан келбейт экен ал жерде, урматтуу айдоочулар. Анан бул жерде айдоочулар оң жакка, сол жакка, анан аркадагы жүргөнгө уруксат берилет экен. Бирок ал жерде артка кайрылгенге уруксат берилбейт. Мисалы айта турган болсок, дорога с одностороннее движение, дорога с одностороннее движение деген белгибизде урматтуу айдоочулар кирип калдык. Бизге оң жактан жол чыкты, экинчи даражалуу жол. Же болсо сол жактан чыгып калды, ошо кошулуулар чыгып калды жолдон. Ошол жерлерге бурулганга уруксат берет экен. Бирок урматтуу айдоочулар, биз ошо кире турган жерибизге өтүп кетип калган болсок, бир квартал дейбизби, 15 метр дейбизби, 20 метр дейбизби, артка жүрүп туруп ошол оң жактагы жолго, же болсо сол жактагы жолго киргенге уруксат берет экен. Артка кайрылганга бул белгиде уруксат бербейт. Анан урматтуу айдоочулар, бул белгини айтелик кийинкиси 5.6 деген белги болуп эсептелинет. Бир жактуу жолдун бүтүшү дейт. Дорога с одностороннее, конец дорога с одностороннее движение деген белги. Ошол бүтө деген жерден дагы бир белгибиз коюлат. Ал жерге кирүүгө түйүү салынат деген белгибиз бар. 3.1 деген белги кирүүгө түйүү салынат экен. 5.7.1 деген белги бул дагы айдоочуларга алдын эле ошол кесилишкен жерлерге барганда маалымат көрсөткүч белгилери болуп турат. Оң жакка бир жактуу жол экен, сол жакка бир жактуу жол экен. Урматтуу айдоочулар, бул жерде айдоочу кайсы жакка жүрүш керек? Кесилишкен жер боло турган болсо, кесилишкен жерге барганда белгилерге карап көңүл